Бүгүн 19 болуп калды, канчасы? 19, ооба. 19-сентябрь, саат 9:30 болду. Азыр эле Тажикстандан чыктык. Тажикстандан биздин төрт жокерибизди, барымтада турган жокерибизди алып чыктык. Жокерлерибиздин ден соолугу жакшы, бирөөсүнүн гана бутунда бир аз жаракаты бар экен, калганы баары жакшы. Буюрса, азыр больницага алып бардык. Балдарды бир сыйра карап, текшерип, бүгүн кечинде же эртең ошол туугандарына өткөзүп беребиз. Андан сырткары биз ал жерде комиссия менен биргеликте Тажикстан тарап менен протоколго кол койдук. Ал протоколубуздун негизги маселеси бул жумушчу протокол болду. Бүгүнкү болуп аткан иштерди мындан дагы өркүндөтүп, эки мамлекеттин ортосундагы тынчтыкты сактап калуу үчүн жана ошол тынчтыкты бекемдөө үчүн көрүлгөн иш чараларды алып баруу боюнча протокол кол коюлду. Официалдуу түрдө биз тараптан, кыргыз тараптан мен кол койдум, ал эми тажик тараптан Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ятимов Сайын Сатаевич кол койду. Ушул акыркы жаңылыктар ушул. Мамлекетибизде, то есть Баткен облусунда, Баткен районунда акырын акырын тынчтык орной баштады. Бүгүнкү азыркы акыркы жолугушуудан кийин биз дагы бир нече кадам ошо тынчтык жака кадам таштадык. Бир аз болсо дагы ишеничтүү боло баштады тынчтыктын орногону. Буюрса, эртең дагы комиссиянын иши дагы уланат. Эртең кечинде дагы жолугушубуз мүмкүн.